Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге жаңы домдун үчүнчү этажында жайгашкан сатылуучу эки бөлмөлүү квартира жөнүндө маалымат берген атайын келип калдым. Ооба, достор, эки бөлмө, үчүнчү этажда жайгашкан, жаңы домдун үчүнчү этажында. Техпаспорт бар, коммуникация баардыгы иштейт. Буюм тайымдардын 90-95 проценти калат, ээсинин номери жазылуу. Этажы ходовой болуп атат. Жаңы домдун үчүнчү этажы, достор, аракетти кылыңыздар. Так, мен турган жер, туугандар, бул Ош шаары, Анар микрорайонунда жайгашкан Элитстрой курулуш компаниясы курган Оомат турак жайында турам. Так дареги Анар 1В, адашпасам. Келе бересиздер, бул жерди баары эле билип калды. Квартирабыз ушул домдо, үчүнчү этажда. Чыгыңыздар. Достор, квартирага келдим. Үчүнчү этажга чыгасыздар. Лифттери иштейт. Мага жаккан жери үчүнчү этаж, достор. Өтө сонун болот. Полноценная эки бөлмөлүү квартира. Бул жак негизги эшик, ачып кире бересиздер. Эки бөлмөлүү квартиранын жалпы квадратурасы 61, техпаспорт бар, коммуникация баардыгы иштейт. Баардыгы сонун. Кирпич менен тургузулган дом. Бул жак санузел, спальный, кухня, зал и бул жак санузел. Түшүнүп атасыздар, э? Эки бөлмө, 61 квадрат метр. Бул негизги комната экен. Конок бөлмө деп койсом болот. Айнек терезелери күнгөй бет тарапты карайт. Күн тиеби дегендерге сразу айтам, күн тиет, туугандар. Анан буюм тайымдардын 90 проценти калат. Ушу көрпө төшөк, идиш аягыбызды алып эле чыгып кетебиз деп азыр эжекебиз мага информация берди. Эми бир 90 проценти калат деп уверенно айта алам, кудай буюрса. Телевизор, вайфайлары бар экен, а жакшы. Келесиздер, жашайсыздар. Так, бул биринчи комната болуп атат, туугандарым. Конок бөлмө. Бул жактан чыгабыз и бул жака кирсек, кухня, жеңелерибиздин офиси. Анан, туугандар, сөздүн ачыгы, бул жакта негизи мынабул мен турган комната спальня экен эле, кухняны спальняга чыгарып, спальныйды кухняга чыгарып койгон, алмаштырып койгон да экөөнүчү. Түшүнүп атасыздар, а? Жакшы түшүнгөн болсоңуздар. Стол, стулдар бар, чай пай ичип, кудай буюрса. Паровой батарейкалар коюлган, айнек терезелер мына орнотулган, стол, стулдар, холодильник, кухонный гарнитур, бүт баардыгы ушул жакта жайгашкан, досторум, жайгашкан. Лайктан басып коюңуздар, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер. Ушундай эки бөлмө квартира издеп жүргөндөр көп, тем более бул жанында экен да. Үчүнчү этаж экен, туугандар, үчүнчү этаж. Мына дубалды тешип туруп, мына труба менен газды наракка чыгарып койгон да. Ал эч кандай зыяны жери жок, туугандар, эч кандай зыян жери жок. Мына шкаф болуп турабы, мына кадимкидей эле газ, туугандар. Бул жак ошо паровой батарейкалар. Могул жактан айнек бар, күн тиет, жарык дегендей. Бул ошондо спальня болду. Эми жакшы, шашылбай тартып көргөзүп берейин деп атам. Санузелдерине дагы кезек келип калды. Бул жак ажаткана. Мына санузел болуп атат, душ. Бул жак спальный, кухня, зал, ажаткана. Азыр бир аз баш айланып калып атат, иш көп болуп, күн дагы ысып кетти. Ресторан баардыгы ушул жакта экен. Жакшы, техпаспорт бар, сразу закон түрүндө өткөрүп берем дейт. Буюм тайымдар 90 проценти калат. Анан киргениңиздерде мына бут кийим тизесиздер, кийим илесиздер и мындай до потолка шкаф жасалган. Түшүндүңүздөр, э? 61 квадрат метр, баасы болсо 77 000 долларга бааланды, и кеми бар. Айткан баасында сатпайт, түшүрүп берет, сиздер деле соодалашасыздар. 77 000 доллар, кичине кеми бар, кичине.